Assalamu алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан эфирде Абдылда менен Ачык кеп программасы. Бүгүнкү Ачык кепке коомдук саясий ишмер, мурдагы Кыргыз мамлекетинин башкы прокурору, саясатчы Азимбек Бекназаров Анаркуловичти чакырганбыз. Урматтуу Азимбек аке, чакырууубуз менен келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Эң башкысы ушундай дейин деп атам да, Азимбек аке. Артист катары көп кишиге жагарын билем. Журналист катары өңүмсүзгө жакпай аткан жокпу деп атам да. Өң жагынан экөөбүз бири-бирибизди мындай толуктап турабыз да, ошон үчүн жагат болуш керек. Рахмат. Эми Азимбек аке мындай. Мына азыр мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестиги боюнча басма сөз жыйынын өткөрүп, депутаттык комиссия калыс чечим кабыл алышына мен күмөнүм бар дедиңиз. Күмөнүңүз эмнеде, эгер жашыруун сыр болбосо? Күмөндүүлүгүм мыйзам чегинде иш алып барбай жаткандыгында болуп атат. Эми үчүн дегенде биринчи күмөндүүлүгүм экс-президенттин кол тийбестиги жок. Даже азыркы конституция 10-жылкы конституция боюнча президенттин кол тийбестиги жок. Экс-президенттин кол тийбестиги жок дегенде жасалма түрүндө булар кол тийбестиги бар деп ушул жылдын 15-майында мыйзам токушту. Парламент. Аны мыйзам току деп Конституциялык палата 18-жылдын 3-октябрында чечим чыгарып берди. Ушул чечимдин негизинде булар 2019-жылдын 15-майында мыйзам алышты. То есть экс-президенттердин кол тийбестиги бар деп. Мен өзүм юристмин. Өмүр бою мыйзамдуулукту тутуп келаткан кишимин. Ошол мыйзамдуулукту, мыйзам боюнча жашайлы, укуктук мамлекет куралы деп көп саясатчыларга, президенттерге жакпай келаткан кишимин. Анан булардын ошентип 10-жылкы күчүндө турган конституцияга каршы ушуларды бирөө Конституциялык палатасы чечим чыгарган үчүн, жогорку кеңеши мыйзам токуган үчүн күмөндүүлүгүм бар. Бул эки чечим эмне үчүн? Бир эле ушу Атамбаевди жоопко тартыш үчүн жасалдыбы деп. Анда Атамбаевди жоопко тартуу бул экөө жогунда кайра жеңил болчу да. Аны кол тийбестиги жок эле тарта берсе болот болчу да. Бул жөнүндө мен курултайда да айткам. Кол тийбестиги жок. Тартса болот кылган иштери боюнча. Ошон үчүн биз генеральный прокуратурага и жогорку кеңешке атайын комиссия түзгүлө да, ал мен миллиардер миң деп атат, ошону изилдегиле. Канчалар жабырланып түрмөдө жатат, ошолордун арызмын уккула. Анан кийин Бишкек теси боюнча жанагы акчаларды, коррупциялык мээлерди изилдегиле. Анан генеральный прокуратура ишти козгой бер деп чечим алып бердик. Жок, алар кылган жок. 2018-жылы 24-ноябрда биз ошондой курултайда чечим алдык. Бул азыркы парламент экинчи күмөндүүлүгүм 2003-жылкы сөөгү сөпөт жок, алда качан жок болгон конституциянын алкагында иш алып барып атат. Да, ушул конституцияда ошондой бар болчу. Окуп берейин. Кыргыз Республикасынын президенти кол тийгис укукка ээ. 49-статья. Бул 2003-жылкы конституцияда. Кыргыз Республикасынын президенти мамлекеттик чыккынчылык же башка оор кылмыш жасаган үчүн Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеш тарабынан коюлган Кыргыз Республикасы Конституциялык сотунун корутундусу менен ырасталган күнөөнүн негизинде гана кызматынан четтетилиши мүмкүн. Ушул жерде дагы мындай деген бар. Кыргыз Республикасынын экс-президенти кол тийгис укукка ээ. Экс-президенти. Бул 53-статья. То есть президентте кол тийгис укукка ээ деп жазылып турат, экс-президенти кол тийгис укукка ээ деп жазылып турат. Эми азыркы күчүндө турган конституция, мына азыркы күчүндө турган конституцияда мынакей. Эч жерде Кыргыз Республикасынын президенти кол тийгис укукка деген жок. Жок. Бул жерде болгону айтылып атат. Президент кайсы убакта кызматынан четтетилет. Арыз менен жазганда, ушул конституцияда каралган тартипте кызматынан четтетилгенде. Эмне үчүн кызматтан четтетилет? Ким четтетет буну?
Жогорку Кеңештин депутаттары азыркыдай атайын комиссия түзөт. Анан ал комиссия иштеп чыгып кийин генеральный прокуратурага берет. Мындай күнөө коюптур. Бирок 2013 жылкыдай оор же чыккынчылык кылмыш кылган үчүн деген жок бу жерде. Любой күнөө кылса, багы Клинтонго окшоп кабинетинде бир кызды өп койсо дагы мамлекеттик чиновниктин, президенттин этикасын бузсун деп күнөө кое берсе боло берет. Не обязательно жоопко тартылыш керек. Кылмыш болбош керек. Экинчи, бул жерде жок. Кол тийбестиги жок. Президентте тарта берсе болот. Кылмыш болгону бул жерде 10-жыл айткан. Кылмышка жоопко тартылардан мурда кызматынан четтетилет деген жазылган. Четтетүү Жогорку Кеңештин депутаттарына берилген. Бул 10-жылкы Конституциянын бир да жеринде экс-президент кол тийбес укукка ээ деген жок. Эмне үчүн? 10-жылы элдин талабы менен революциядан кийин биз убактылуу өкмөт ушул Конституция жазып атканда алып салганбыз. Эмне үчүн дегенде бизге эл талап кылган. Улам президенттер жеп, ичип жеп анан качып кетип эле кутулуп атат. Анткени алар экс-президент деген статусу бар. Өмүр бою соттолбойт деп силер Конституцияга жазып койсуңар. Да, мен башкы прокурор катары Акаевди жоопко тартып сурак кыла албай койгом. Эмне үчүн дегенде кол тийгиз укугу бар. Ала албай койгонбуз. Сурай да албай койгонбуз. До сих пор жүрөт. Мына ошондон кийин анан биз мунуну 10-жылы ушуларды киргизбей эле коелучу деп киргизбей койдук. Ошондуктан азыркы парламент эми ушу жок нерсени булар бар кылып атат да. 2003 жылкы Конституцияга окшоштуруп иш кылып атат. Эмне үчүн 2010 жылкы Конституцияга күчүндө турган Конституцияга окшоштуруп иш кылбайсың? Бул бир менин күмөндүүлүгүм. Экинчи күмөндүүлүгүм. Ошол атайын депутаттык комиссиянын курамында болуп атат. Ал курамда азыр эми жана сиз айтып атпайсызбы, мыйзам чийки кабыл алынган деп. Кеченки Жогорку Кеңештин ордунан. Эми муну ушу жаңы кабыл алынган мыйзам менен камай алышпайбы? Мыйзам Конституцияга каршы келип атат да. Мыйзам Конституциянын өзүндө жазылат. Конституцияга каршы келген мыйзам кабыл алынбайт, кабыл алынган закон колдонулбайт деп турат. Эртең Атамбаевдин адвокаты айтат, токто. Демек кандай дейсиз? Бу Атамбаевди азыр камабай эле жүрүш керекпи? Кандай? Атамбаевди мынунча тополоңдор Атамбаевди кол тийбестигин алабыз дебей эле. Алда качан иш козгоп жөнөкөй эле жол менен ызычуу кылбай эле камаш керек болчу. Бүгүн Атамбаевди камарда мурда булар анын саясат кылып берди. Вот. Атамбаевга полз болуп калды. Атамбаев айтат, мына мага жалаң менден жабыр көргөндөр, менин убагымда кылмыш жолуна тартылгандар комиссия кылып алып мени каматам деп атат дейт. То есть бул Атамбаевдин пайдасына чыгат. Атамбаев эртең комиссия келгенде сотко барганда да айтат, паланча. Сен мындай кылмыш кылгончу кылмышың бар эле, соттолдук эле, ошон үчүн өчүңдү алып атасың. Паланча депутат. Же паланча шимкиригим. Сен мындай элең, ошо боюнча менден өчүм алып атасың дейт. То есть мен айтайын дегеним мындай да. Атамбаевди жөн саясатташтырбай эле кылган иши боюнча жоопко тартып койгондун ордуна атайлап саясатташтырып атат. Атайын саясат. Экинчи жанагы менин күмөндүүлүгүм ошол жанагы комиссияга эми ошо кылмышы барлар кирип албады. Сотто жазык процесстик закондо УПКда вообще ар кандай эле бир комиссияда бирөөнүн үстүнө түзүлгөн комиссия болсо, текшерүү комиссиясы болсо дагы кызыктар адам аяка мүчө болбойт. Бул жашта да карапайым элдер эле сен кызыкчылыгың бар, мында өчүң бар, сен кирбе буга, калыс боло албайсың деп айтат да. Демек өч алуу. Азыр бул комиссияда отургандар ошондой адамдар кирип алды. Мисалы Канат Исаев айке кирбеш керек эле. Ал наоборот ошол комиссияга менин мыйзамымыз кабаган деп жабырлануучу келип показания бериш керек эле. Ал комиссиянын мүчөсү болуп алды. Ал жана Бабанов экөөнүн иши бар да. Ооба. Ал келип туруп наоборот ал жерде жабырлануучу болуп өтүш керек эле. Атамбаев мени мыйзамсыз кууган, мыйзамсыз иш кылмыш козгогон, куугунтуктаган деп. Ошондой
30 депутат бар. О, илгери Ташиевден баштап эсептесе 30 депутаттар бар. Ошол 30 депутаттардын баарын чакырып алып, жана кал сен эмнеден угунтуктадыңар? Түрмөдө яткан Садыр Жапаров Текебайдан бери сураш керек эле. Алар жабырлануучу катары ага показания бериш керек эле. Булар анда өзү комиссия өзү тергөөчү болуп атпайбы? Бул кимдин пайдасына чечилет? Муну айтып көргүлөчү. Ошон үчүн мен кече айттым. Күмөндүүлүк ошол парламенттик комиссиянын өзүнүн мүчөсүндө. Биз курултайда антип айткан эмеспиз. Атайын комиссия түзгүлө дегенбиз. Бирок калыс, кызыктар эмес, нарак берека тартпаган адамдар. Биз Атамбаевди мыйзамсыз көп иштерди кылдың, мыйзамсыз көп адамдарды камакка алдың, куугунтуктаттың, каматтың дегенден кийин биз дагы өзүбүз мыйзамсыз жолго барбашыбыз керек. Аны мыйзамдуу соттотушубуз керек. Биз анын жолун кайталабашыбыз керек. Мен өмүр бою ошону талап кылып келатам. Анткени мен өзүм мыйзамсыз камалган кишимин. Башыман өткөн кишимин. Ушу мен айтканды кече Текебаев да айтты. Өзүңөр. Анткени мунугу мыйзамда еще мындай деген нерсе киргизип койду да булар. Экс-президент кандай кылмыш жасаганда гана соттолот дегенди да жазып алды да. Особый өзгөчө оор кылмыштерди гана жасаса соттолот деп жазып салбады. Мынугу 10-жылкы комиссияда өзгөчө кылмыш кыласыңбы, оор кылмыш кыласыңбы, жеңил кылмыш кыласыңбы, кызматына четтетиле берет деп турат. Булар мына мен окуп берейин. Экс-президент өзгөчө кылмыш иш козгонулгону боюнча жоопко тартылат деди. Мисалы Атамбаевдин жана антиконституционный акиести түскөнү, же болбосо тышкы саясатты алганы, же болбосо жанагы Бишкек ТЭС боюнча келишимди түзгөн жеринде өзгөчө кылмыш жок. Ал кызмат абалынан аша чапты деген статья. То есть ал боюнча ал жооп бербей калат да. Демек, муну карапайым эл түшүнбөй эле мен ушул законду айтып койсом, как будто мен Атамбаевди коргоп аткандай болуп атам. Жок, мен мыйзамдуулукту, адилеттүүлүктү. Дагы ушу мыйзамсыз дагы бир президентибизди камап алган эртең жүрбөйлү. Анан үчүнчү дагы эртең Жээнбековге ушинтип асылбайлы. Ушундай өнөкөттү койбойлубу? Эгерде мыйзамдуу кылып, күнөөсүн коюна алып, аны ачык эле жанагындай калыс кишилерди аралаштырып берсең, соттолгон киши өзү туралы болот, мойнуна алат. Кайка барып эле. Азыр мен билгенден 9 эпизод коюп атат буга. Аяк биягы болуп. Чындыгында Атамбаев бийликти узурпация кылган. Анан дагы бир нерсе да, эми карапайым эл билет да Абдылда. Любой кылмыш иш жасаганда анын шериги болот, шыкакчысы болот, жардамчысы болот, шарт түзүп бергени болот, курал бергени болот, алар кошо тартылат. Атамбаев ошончо узурпация кылып атканда ага ким шарт түзүп берди эле? Алар жооп бербейби? Уголовный кодексте ошондой пособниги бар, постракательдер баары жооп берет. Жогорку кеңеш 13-жылы жогорку кеңеш буга бербеди беле конституцияны бузуп туруп, сырткы саясатты сага берели деп. Ошол мыйзамды конституцияны бузуп мыйзам жазган автор азыр ошол комиссиянын мүчөсү. Өзү бербеди беле ага конституцияны бузуп. Еще 12-жылы 10-жылы биз мына конституцияда акимдерди жергиликтүү кеңештин депутаттары шайласын дегенбиз. Булар жок, Атамбаев премьер кезинде жок, премьер айткан адам аким болсун деп конституцияны бузуп салган. Ал мыйзамдын авторунун бирөө түрмөдө отурат. Бирөө чыкты түрмөдөн. Дагы бирөө отурат. Ошол мыйзамды алгандар бүгүн депутат болуп отурат. То есть Атамбаевди ошондой сен ушундай конституцияны бузуп иш кыла бер деп мыйзамдарды алып берип аткан депутаттар отурбайбы? Алар эмне жооп бербейби? Мисалы, Сапар Исаков Бишкек ТЭС боюнча миллион зыян келтирди деп атат. Ошол келишимди ратификация кылган ким беле закон кылып кабыл алып берген? Ушул депутаттар беле? Ушул фракциянын башчылары беле? Ушул комитеттин төрагасы беле? Бүгүн ушул ратификацияны кылалы деген адам ушул комиссиянын мүчөсү. депутаттардын бир эмес эки жолку делегациясы Кытайга барып келген. Анан кийин эми Атамбаев монстр болуп алып турган өздөрүн сөгүп, чекесинен каматып, ата журттун жарымын камап салды. Мөңкеттешпей отурду. Батукаевди чыгарса мөңкеттешпей отурду бардык. Кумтөрдө өздөрү коррупциялык келишим экенде ушул убакка чейин бузбай иштетип атат. Эми ушул боюнча ким күнөөлүү?
Бир эле Атамбаев жалгыз күнөөлүү. Конституция боюнча бул бардыгы жогорку кеңештин укугу. Өзүнүн укугун берип коюп Атамбаевка. Анан ага еще закон жазып берип коюп. Мына менен иштей бер. Биз сага бердик дешип. Еще Атамбаев анан сөгүп койсо, сиздин сөккөнүңүз бизге дары дегендери да бар да. Укасыңар да. Азмеге, мына азыр өзүңүз чекесинен санагандай, теспес, тиги батыркап ушунча кылмыш чыгып атса, эми барыбир жоопко тартыш керек. Тартыш керек. Кандай дейсиз? Тартыш керек. Ошону тартыш керек деп 2018-жылдын 24 ноябрында драм театрында 44 саясий уюм, коомдук уюм курултай өткөрүп, мен өзүм доклад жасадым. Атамбаевди ошол жерге жоопко тартылыш керек деп мен өзүм колго салдым. Бирок мыйзамсыз мындай кыл деп айткан жокпуз да, мыйзам чегинде тартып атабыз да. Анткени мыйзамсыз тартсаң Атамбаев эртең айтат да, мен саясий укугунтук болуп калдым дейт да. Вот маселе ушунда болуп атат. Кечээкү пресс-конференциядан кийин, кечээкүсү бергенден кийин коомчулукта элде ушундай ой пайда болуп калып атат да. Азимбек Бекназаров досуна болушуп атат дегендей. Эми достукка кандай карайсыз? Өзү дос белеңиз өзү? Дос, акыркы досум деп буга кайрылганым 2013-жылы экен. Себеби айтып Ага аткан. чейин андан кийин мен досум деп кайрылган жокмун. Атамбаевди мыйзамсыз иш кылып атканда, эй досум, унчукпай коюп укугум жок. Сен уже Акаев менен Бакиевдин жолуна түштүң деп биринчи 2010-жылы апрелде жанагы таможник жөнүндө Оштон мени звонить эткен экен. Сен уже Бакиевдин жолуна түштүң, мен сага жол бербейм. Кулматов экөөң 400 000, 700 000 доллар алып алып туруп бир таможникти коюп атасың деп мен айтыпмын. Мага окшоп ушул убакка чейин бир саясатчы айткан киши барбы? Атамбаевди. Барбы ушул убакка чейин? Ошол Батукаевда сен аралаштың деп элүүдү коомдук саясий комиссиясы биз ошол убакта заключение чыгарганбыз. Мунун башында Атамбаев турат деп. Дырылдаев комиссиянын төрагасы болгон. А элүүнүн коомдук саясий кыймылдын төрагасы менмин. Биз комиссия түзүп, Атамекендин комиссиясында парламенттик комиссияга караганда Атамбаев өзү башында турат Батукаев деп заключение чыгарган биз. Кумтөрдүн башында турат деген биз. Бардык жанагы курултайдагы чечим муногу иштердин бардыгын ушуларды Атамбаев турат дегенди биз. Курултайда Атамбаевга жоопко тартылсын деген биз. Бирок аны биз мыйзамсыз тарткыла деген жокпуз да. Мыйзам чегинде тарткыла. Күнөөсүн далилдегиле. Аны ошол жолго түрткөн, жанында жүргөн парламенттеги депутаттарды кошо тарткыла. Эгер аларды кошо тартпасаң, эртең алар бул Жээнбековду ошого түртөт, кошомат кылып жүрүп. Анан Жээнбековду да кийин жалгыз садага чаап берет да, көздөрү кала берет да. Анткени Акаев менен Бакиевди ушул депутаттар кылган. Мурда булар Акаев менен Бакиевдин чимкириктери болгон. Кийин Атамбаевдин чимкиригине айланды. Биз кеп президенттерди эле соттотуп жалгыз койсок, ошо менен коом ушул заман өзгөрүлүп кетет дегенден мен ошону башыман өткөргөн саясатчы катары айтып атам. Акаев Бакиевди түздөн түз соттогон, тергеген киши катары айтып атам. Атамбаевди түздөн түз күнөөлөп келген киши катары айтып атам. Атамбаевди жалгыз бүгүн каматып коюп эле калган Атамбаевди 7 жыл бою кокуй, сен журт атасы, бурт атасы, сага моундай наам берели, акшумкар берели, ош бишкен жолдун атын сага коелу, сиздин сөккөнүңүз да бизге дары деп жүргөндөрдүн баары кала бергени бул туура эмес. Анда бизде система өзгөрүлбөйт. Эртең Жээнбеков ушул капканга түшөт. Ошон үчүн мен айтып атам, биз системаны өзгөртөлү. Ошол президенттер монстр болбосун, мыйзам чегинде өзүнүн ишин кылсын, парламент өзүнүн ишин кылсын. Ал үчүн биз өзүбүздүн ушунун жолунда айтып атабыз курултайда. Ал үчүн президент, жогорку кеңештин депутаттары жыл сайын курултайда элге отчет берип турсун. А курултай ага баа берип турсун. Биринчи сунушубуз. Экинчи сунушубуз азыркы шайлоо системасын бузалы. Партиянын лидери депутаттарды тандабасын. Эл өзү, региондун эли өзүнүн депутатын өзү түздөн түз шайласын. Ушуну бус деп Жээнбектен сурап атабыз. Ушуну буссаң, президенттер узурпация кыла албайт. Неге мен бул суроону берип атам, Азимбек эке? Азыр ушу саясатчылардын достугунан, биримдигинен, кучакташканынан, кайра ажырашканына эч ким мындай ишенбей калды да. Себеби дегенде менеки Атамбаев Алмаз досуңуз беле деген, сиз да бир кезде кубаттап жүргөнсүз дегендей,
Кайыр досум Угуп туралы деп жүрдүңүз. мен айтайын. Анан кайра баягы Атам- базар коргондогу атманда ооба, ууланып ооба. калбай эле мас болуп калып туалетте тура албай калган деп дагы өзүңүз айттыңыз. Жок, бу жерде сен калп айттың. Ошондо сен баягы Киевде тиги Жалал Абаддагы стадиондо сен алып барып чогулуш кылып аткансың. Ооба. Мен ошондо ошол стадион жанында гостиницада Атамбай экөөбүз отурганбыз. Атамбаевди ууланып калды дегенден азыр дагы кайта элекмин. Мунун баардыгын кайта мынтип калыптыр дегенде ал ортодогу бир бузуклар чыгарып атат. Менин китебимдегини бурмалап которуп жазышып жүрүшөт. Башка бирөөлөр жазган. Сайттарга бурмалап жазып чыгарып жүрөт. Мен алигече айтам, Атамбаевдин денесин мен ошондо көргөм. Мен аны арак ичпеди деп айткан жокмун, мен арак ичти деп атам, бирок Жүсүп экөө бир бөтөлкө ичип, бир бөтөлкө турган экен. Анан мен туура эмес жазып коюптум бөтөлкөнүн атын. Кийин Жүсүп оңдоп койболду, ал Путинке эмес болчу, мындай болчу деп. Бир бөтөлкөдө ал Жүсүп экөө анчалык оң коздан түшкүдөй мас болуп кетти эле. Кийин анан мен денесин көрдүм да анан. Бүт курсагынан баштап бутуна чейин каканактап көзөдөк болуп чыккан. Бул бир эле арактан эмес, кандайдыр бир күч менен муну меткен деп айтып келатам. Китебиме да ошентип жазгам. Экинчи достук жөнүндө. Атамбаев менен мен бир күн иштеген эмесмин. Мен ошол жерде телезрительдерге айтып коеюн. Атамбаевдин алдында мен бир күндө кызмат иштеген жокмун. Бир саат иштеген жокмун. Таап бергиле мага. Атамбаев экөөбүз убактылуу өкмөттө тең эле, ада орун басар, мен да орун басар болдук. Мага Атамбаев кызмат берген жок. Атамбаев мага ушул убакка чейин бир кызмат берген жок. Наоборот, биринчи күндөн 10-жылдан баштап Атамбаев барган жеринде мен Бекназаровду жолотпой, ушул убакка чейин Бекназаровдун бир эле мен эмес, менин дос, жора жолдош, бала чакаман бери жолотпой душман кылып келатат. Телефондо ошондогу 2010-жылы сүйлөшкөн запистер чыкты эле го. Сүйлөшкөн записти мен аны айтып атам да, сен эмитен баштап атасың, кыйшык жолго түшүп атасың. Мен ага жол бербейм деп атам, ал мени коркутпа деп атат. Сен Кулматов экөөң акчалап алып, кайра эл куйрган таможникту коюп атасың деп атам. А бул кече күнү ошону калп айтпадыбы? Мен аны билбейт экенмин, көрсө бул Илмиянов экөө, Матраев экөө акча жасап туруптур деп кече күнү акыркы митингде Илмияновго кошо сатып бербедиби? Ошол таможник менен 2017-жылга чейин иштеп отурду го. Оштон бияка которуп алып Кулматов экөө иштеп жүрбөдүбү? А Бекназаров иштеген жок аны менен. Бул Атамбаевдин эки жүздүүлүгү. Эми Илмиянов шопурунда сатты. А 17-жылы Чолпон Атада интервьюсунда эмне деп айтты эле? Илмияновду 12 жамандабагыл, Илмияновду 12 эч нерсе таппайсыңар дебеди беле? А кече эмне деп айтты? Илмиянов менен Матраев дейт. Түштүктү ушундай акча кылып туруп мен билбептирмин дейт. Бул анын арамза саясаты. Түштүк түндүк кылыш үчүн искусственно ушуну айтып атат. Атайын Матраев дегенди монстр кылып атат. Матраев деген ошол коррупциялык мамлекеттин бир солдаты. Матраевди ким иштетип атасың? Сен иштеттиң 7 жыл бою. Жээнбеков иштеткен жок, Жээнбеков менен бир күн иштеген жок Матраев. Ал кетеринде бошотуп кеткен. Эми бүгүн аны өзү эмес, 7 жыл өзү бирге иштешип алып, эми бүгүн Сооронбайга байлап атат. Эмне үчүн? Бу жерде арам саясат жатат. Түштүк, түндүк картасын ойнош керек. Азимбек аке, рахмат да бир жолу. Ден соолугуңуз болсун, аман болуңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушун менен Абдулда менен ачык кеп программасы соңуна чыкты. Кийинки жолугушуудан жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.